Бишкек Ош жолундагы үрөй учурган кырсыктан алты киши каза тапты. Саламаттык сактоо министрлигинин берген маалыматына караганда, трагедия болгон жерден төрт киши мерт кеткен. Ооруканага алып баратканда жолдон эки адам көз жумган. Бүгүн таңга жуук Мерседес Бенз менен Тойота Альфард автоунаалары кагышкан. Ооруканага сегиз киши түшкөн. Министрлик эки автоунаада баш аягы 14 киши болгонун, алардын ичинен төртөө 10 жашка чыга элек балдар экенин билдирди. Мынакей, Альфард үлгүсүндөгү машина. Бул жерде эки аял киши каза болгон. Бул жерден 3 жаш бала анан үч чоң кишини уже бул жакта Суусамыр Газпром жактагы медпунктка алып кеткенбиз. Бул жакта Мерседес 910, бул жактан дагы эки водитель анан дагы бир адам каза болгон. Үч адамды эмеге жөнөтүлдү, үч адам Газпром жактагы медпунктка жөнөтүлдү. Ош Бишкек трассасында баштан мындай уктап, анан жайыраак айдасаңар, канча кишинин убалына калып атасыңар, э? Карачы, канча кишинин өмүрүн алдыңар. Уйкуңарды кандырып, анан бир аз жайыраак айдаганга аракет кылбайсыңарбы? Карачы, канча кишинин өмүрү кетти маякта. Бүт больницага салдык, өлгөндөрү жатат азыр, калгандарын бүт больницага салдык.